Маған бірдеме беруші кіші жоқ. Ошон үчүн жанталашып иштейм. Мамбет Мамакеевдин жаштыгы согуштан кийинки ачарчылык мезгилге туш келген. Ач калып элден калган эски кийимдерди жамаатчы салып кийип жүрүп студенттик күндөрүн өткөргөн. Хирург күндөлүгүндө бут кийимдин жоктугунан медициналык институтка жылаңайлак барып келип окуганын эскерген. Фрунзеге келгиче мен бутка кийим кийип көргөн эмесмин. Кышында бир чокой. Бул мончого түшкөндө, пример. Баягы чор болуп калганды. Жибігенен қарасам чор, шеті жібігенде мындай тартсам, жойға чейін айырылады, анан орғанда тоқтатып қоям. 3-4 моншаға барғыча кичинеден азая баштайт. Хирург эмгек жолунда өттүн сезгенишин дарылоо жана андагы ташты хирургиялык жол менен алууга багыттаган. Уйку безинин сезгениши боюнча илимий изилдөөлөрдү жасап, аны дарылоодо жаңы ыкмаларды колдонгон. Дарыгер медицина илиминин өнүгүшүнө жараша операцияларда жаңы технологияларды колдонгонго аракет кылган. Мамбет Мамакеевич өттөгү ташты лапароскопия менен алууну биринчилерден болуп, улуттук хирургияга киргизген. Кыргызстанда өт операциясын мурун жасаучу эмес. Өт баштыкчасын алып таштаган. Бул киши жанаң терапиялар менен терапевттерден бөлдүртүп, анан ушул киши биринчи жолу өт оорусун дарылаган Мамбет Мамакеевич болгон. Ушул кишинин жардамы менен ушул улуттук хирургия борбору ачылды. Ушул кишинин жардамы менен бүт Кыргызстандагы хирургдун баардыгы ушул кишинин каласынан өткөн. Мамбет Мамакеев илим изилдөө менен катар кадр даярдоону бирдей алып кеткен. Ал өлкөдө хирургдардын мектебин түзүп, андан 20 илимдин доктору, 22 кандидатты тарбиялап чыгарган. Шакирттеринин сап башында Кыргыз Республикасынын баатырлары Миталип Мамбетов менен Эрнст Акрамовтар бар. Мен ошо 1963-жылдан бери билем бул кишини. Ошондон бери өзүнүн жүрүш турушу менен бизге калтырды, абдан чоң сабак калтырды. Жакшынакай бизди илимге желдерди. Бул кишини мен кешигин ичип жүрүп гана басыр болдум. Кешигин ичип академик болдум. Алтын колду дарыгер карапайым калктан тарта аттуу баштуу адамдарга чейин түрдүү хирургиялык операцияларды жасап, өмүрүн сактап калганга салым кошкон. Мамбет Мамакеевич коомдук иштерге да активдүү аралашып, СССР Жогорку кеңешинин 4-чү чакырылышынын, Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңешинин 2-чи чакырылышынын депутаты болгон. Ошол эле учурда өлкөдөгү хирургдардын биримдигин жетектеген. Чыган инсан иште дайыма чынчыл болууга, жумушка берилген, өз кесибин сүйгөн дарыгер болгон. Башкаларды да ошондой болууга үйрөткөн деп эскеришет шакирттери. Атам да тарбиялады, мени да тарбиялады. Хирургия жагынан. Мен баягы институт бүткөндө дагы сен биринчи хирург болом десең, кафедра оперативной хирургии, топографическая анатомия деген ошол жактан сен биринчи ошол жактан башта. Ошондо сен теорияны жакшы билип, жакшы хирург болосуң деп ушундай мага эмелерди берген советтер. Өмүрүнүн 70 жылдан ашыгын медицинаға арнаган дарыгер 2020-жылы дүйнөдө эң узак иштеген адам катары Гиннестин рекордтор китебине кирген. Ошол кездеги эсеп боюнча 67 жыл 181 күн деп белгиленет. Бул убакыт аралыгында 30 000ден ашык операция жасаган. Үзүрлүү эмгеги бааланып Кыргыз Республикасынын баатыры, 1-чи, 2-чи, 3-чү даражадагы Манас ордени, ошондой эле Октябрь революциясы, эмгек кызыл туу жана СССР элдеринин достук орденине татыган. Бул киши жакшы эле жашады, бирок биздин үмүтүбүз бар эле жүзгө чыгарабыз деген аракет кылып жүрдүк элек, болбой калды. Эми эгерде жүзгө чыгып калса, Мамбет дебей Кылымбек деген атты коебел деп аттык эле. Ошого жетпей калдык. Эми бул кишинин баскан жолу өтө узун, өтө бактылуу, өтө кыйын жолдорду басып өттү. Башында айтып жүрчү, мен келгенде эки сөздү кошо албаган, ушундай орусча сүйлөй албаган адам болуп келип, мана эми ушундай деңгээлге жеттим деп ушинтип айтып калчу эле. Медицина илимдеринин доктору, профессор, академик Кыргыздын чыган уулу Мамбет Мамакеев узакка созулган оорудан улам 98 жаш корагында дүйнөдөн кайтты. Аны менен коштошо зыйнаты керези боюнча өзү түптөгөн жана өмүрүнүн акырына чейин эмгектенген улуттук хирургия борборунда өтөтсөөгү атабейт көрсөтүүнү коюлат. Дүйшөн Шаршенбеков, Жакшылык Исаков, ЛТР Бишкек.